Ой, машалла, машалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу достор. Жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар, Абалам кабар каналыбыздын катталуучулары. Туугандар, машалла, машалла деп коюңуздар, буюрса, биз мына ушундай бир сындуу энчи бап, буюрса, эми ээсинин айтымында бул негизи байтал деп атат. Анан бир дагы жашына жеткен бир ат дагы чыгат. Буюрса, биз ошол аттарды, мына ушул байталдын маалыматын алып беребиз. Ноокат району, Кара Таш айылы, Нойгут деген участкада, Нойгут деген айылда, буюрса, Мурат деген агабыздын, буюрса, ушул сындуу нерселерди сатууга чыгарып аткан экен. Мурат ака, ассаламу алейкум. Жакшыбы, ака? Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы? Шүгүр экен, шүгүр. Жаныбар, бул чоң нерселер экен, а? А, зор. Биринчи мына ушунуңуз байтал, а? Байтал, бул 3 жаш, пишти байтал. Байталдын жашы 3 жаш. Жашы 3 жаш. Канычы эми бунуңуздун? Бул эми помесь Россиядан келген. Шу. Россиядан келген? А, Так, Белоруссия жактан келген бул. Белоруссия жактан. Бул негизи ден соолуктары жакшы, а? Жакшы, жебичи жакшы. Бунун толук линиясын билбейсиз, а, бирок, а? Жок. Толук линиясын билбейсиз. Жаныбар, бирок бойлуу экен. Бою канча? Бой 1.74. Бою 1.74. Евро уровень 74. 74. Калган жагы ден соолуктарына жооп бересиз. Жакшы, бар жогу жакшы. Жеп ичиштери? Жебичи зор. Жеп ичиши зор. Жакшы айгырга коюш керек муну. Ооба. Жакшы айгырга коюш керек. Өзүңүз айткандай, бул бир жакшы энчи бап, а? Энчи бала. Жаныбар. Бир басыктардын ичине, досум, муяк бияка койчу. Бастырып койчу бир көрүп Бери коеюн. катыр. Кайта. Жаныбар. Бул азыр көктөбү же куруктабы? Курукта була. Курукта, а? Бастырба, бастырба, бекчи, бастырба. Ай, жаныбар. Асфальтта кичине кыйналып калды. Мына, туугандар. Бул байтал кызык болсо, мен Мурат аканын номерлерин калтырамын. Байланышасыздар. Буюрса, Нойгутта турат. Тишин Жаныбар. көрсөтүп коеюн. Тишин ачып көрсөтүп коелу, а? Кызыккандарга. Чекеде бар экен, а, дагы. Көкүрөктөрүн. Көкүрөктөрү. Бирок көкүрөк дагы, мына, туугандар. Чоң экен жаныбар. Айландырып дагы бир сай көрсөтөйүн, мына жаныбар. Энчи бап, энчи бап. Энчи бап экен, а. Энчи бап. Жакшы. Биракка бир. Бияка наракка айландырып буруп коелу, досум. Мына. Бүт баардыгына Мурат ака жооп бересиз, а? Жакшы, бар жогу. Так, эми канчага баалайбыз, Мурат ака? Акчасын 5000ге коебуз. 5000 доллар. Сатыла турган кылып. Сатыла турган кылып эле. Жакшы. Туугандар, номерлерди жогоруда айткандай калтырдык. Буюрса, азыр экинчи номерде дагы бир жашына жеткен бир ат чыгат, аны дагы көрсөтөбүз. Мурат ака, ошол атты көрсөтө берели, а? Болду, болду. Болду. Так, туугандар, мынакей, буюрса, мен жогоруда айткандай, Мурат аканын мына ушул жашына жеткен ат экен, туугандар. Негизи Айт. 4 жаш дедиңиз, а, Мурат ака? 4 жаш. 4 жаш. Азуу сайыптыр, буюрса. Анан, туугандар, өңү боюнча айта турган болсок, кара, мынакей, оң арканкы оң туягы ак экен дагы, буюрса, калгандары кара. Мурат ака, эми буну тааныштыра бериңизчи. Бунун жашыга келсек 4 жаш. Жаш 4 жаш. Бою 1.70 плюс. Карма, ушундай карма. Ушундай карап турган бекчи. 1.70 плюс, а? 1.70 плюс бою. Жаныбар. Бунуңуз Анан бир буяк караганда немеге дагы окшошуп кетет экен, а? Польшага, а? А, Европага окшойт. Негизи каны кандай бул? Буяк маргындашкан да. Маргандашканбы, а? Жаныбар. Көкүрөктөрү. Така жок экен, а? Така жок. Така жок экен. Бул эми минилип, жакшы миниле элек да. А, миниле элекпи? Жакшы. Өзү минги негизи, а? Бир үстүгө чыгылган. Бул каяктан келген өзү, Мурат ака? Бул Россиядан келген. Бул да Россиядан келген. 70-ине жооп бересиз, а? 70-иге жооп. Бирок плюсу дагы чыгат. Плюс бар. Плюс бар. Жеп ичтери бүт баардыгы жакшы. Зор, зор, бар, зор. А? Мунуңуз деле жанагы энчи бап экен өзү, а, негизи, а? Энчи бар. Буюрса, тарбияласа болот ака, Аркасын көрсөт. а? Аркасына мына. Мына. Ушундай токтотчу. Мына. Соорлары. Бут колдорунан тарткан. Мына. Туугандар, жакшылап көрсөтөйүн. Бир тишин көрсөтүп коесузбу? Бекиш, көрсөтпө. Так, ажы. Көрсөтөйүн. Бир жагында бар дедиңиз беле? Астында сайды, үстүдө жок. Ач, үстүдө жок. Үстүдө. Ага. Ач, ач. Так. Мына болсо жөн болсо. Мына үстүдө жок. А, болду. Үстүндө жок экен. Болду. Ha. Жаныбар. 4 жаш экен, туугандар. Ага. Буюрса, алган адам жакшы тарбияласа, келечеги бар нерсе, Мурат ака. Зор, зор. Бар нерсе. А, жакшы. Так, эми муну, Мурат ака, канчага баалайбыз? Бунун акчасыныбы? Аха. 6300гө коебуз. 6300? Э. 6300 доллар, туугандар. Сатыла турган кылып. Сатыла турган кылып эле. Буюрса, номерлерди калтырдык, туугандар, байланышасыздар. Мына ушул Мурат акадан Бияка бир. Ушул ушул жүгүрчү ат бек. Анан буюрса, бир байтал чыкты. Мына. Канча жаныбар. Секин, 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 секин. Болду, Мурат ака, соодасын берсин, а? Болду экен. Буюрса, туугандар, Нойгутта турат бул аттар.